Turkiya, Kırgızstandык куткаруучулар Урандыдан 19 сөйөктү алып чыгышты. Кыргызстандык куткаруучулар Туркиянын улам зилзала болгон Кахраман-Мараш аймагындагы издөө иштери учурунда Уранды алдынан 19 адамдын сөөгүн алып чыгышты. Бул туурасында Өзгөчө Кырдаал министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Кадрлардан куткаруучу адистерден тышкары үйрөтүлгөн иттердин Уранды арасында кызмат өтөп жүргөнүн көрүүгө болот. Сөөгөктөрдү таңкы саат 4:50 алып чыгышты. Издөө иштери 24 саат бою үзгүлтүксүз уланууда деп айтылат билдирүүдө. Алар Туркияга келген башка куткаруучулардын катарында зилзаланын кесепетин жоюу, адамдардын өмүрүн сактап калуу аракеттерин көрүүдө. Кыргызстандык куткаруучулар 67 адамдан турат. Курамында фельдшер, психолог, кинологдор бар. 9 fevral saat 8:00'a kararttıkça malumatı bildirip turgan bolsok, Kırgızstandan gelgen kutkaruşçuları izdөө иш-чараларын улантууда. Жалпы өзү курам боюнча айта турган болсом, бардык балдардын акыбалдары жакшы, 3 маал тамак аш менен камсыз болууда. Ошол эле убакта 3 смен менен күнүктүн иш алып барууда. Тиешелүү шарттардын баары түзүлүп берилген. Нурлан Мотоевдин үстүнөн арыз жазган кыз ал мени үйүнө оңдоо иштеринен кийин жыйнашып кой деп алып барган. 7 февралда Бишкектин Свирлов райондук милициясына Нурлан Мотоевге карата арыз түшкөнүн билдиришкен. Маалыматка караганда, кыз өз арызында өткөн жылдын август айында ал үйүнө алдап алып келип, жыныстык катнашка барганын билдирген. Факты каттоого алынып, экспертизалар дайындалып, текшерүү иштери башталган болчу. Нурлан Мотоев жергиликтүү маалымат каражаттарына маек берип жатып, бул жала экенин айтты. Иши кылып эле мени жаман көрсөтүп, шерменде кылыш керек да. Андай эч качан болгон эмес. Ал кыз тарабынан акча талап кылуу болгон. Бул окуяны жөн калтырбайм. Ал кыздын үстүнөн арыз жазам деген Нурлан Мотоев. Сереп медиа маалымат агенттиги арыз жазган кыз менен байланышканда, ал мага TikToктон жазып жүрдү. Номурумду сурады. Жазып жүрдү. Анан үйүнө оңдоо иштери болуп жатканын айтып, мени чакырды. Ошол жерде зордуктады. Анын үстүнө милицияга арыз жаздым деген ал кыз. Жалал-Абадта коррупцияга каршы бирикменин инспектору кармалды. Жалал-Абадта Мыйзам Нуру коррупцияга каршы коомдук жардам коомдук бирикмесинин мүчөсү пара талап кылуу учурунда кармалганын Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын маалымат кызматы билдирди. Жогоруда аталган Мыйзам Нуру коррупцияга каршы коомдук бирикмесинин жардамы Жалал-Абад облусундагы бала бакчалардын биринин директорунун колунда бар делген компроматты укук коргоо органдарына өткөрүп берем деп коркутуу менен акча талап кылгандыгы аныкталды деп айтылган маалыматта. Кармалган аял УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө башталган. Жогорку кеңештин депутаттары Туркияга 2 күндүк маянасын которот. Жогорку кеңештин депутаттары 2 күндүк эмгек акысын Туркиядагы зилзаладан жабыркагандарга которот. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында номер 35 Ак Суу бир мандаттуу шайлоо округунан шайланган парламенттеги элдик топтун лидери Акылбек Түмөнбаев Туркия Кыргызстан үчүн тууганчыл жактан эле эмес, саясий жактан да өнөктөш экенин белгилеп, социалдык тармактар боюнча көп жардам берип келгенин айтты. Мындан улам депутаттарды 2 күндүк баянасын Туркиянын Кыргызстандагы элчилиги тарабынан ачылган банктык эсепке которууну сунуштаган. Вице-спикер Жамиля Исаева аталган демилгени добушка коюп, депутаттардын баары колдоп беришти. Урматтуу депутаттар, мен кайрылайын дегеним мына бүгүн дүйнө коомчулугуна баягы терең кайгыруу менен кабыл алып Туркия мамлекетинде болуп жаткан жер титирөө боюнча кайрылайын дедим эле. Урматтуу депутаттар, эми өзүңүздөр билгендей мына Туркия мамлекети бизге баягы тууганчылык жактан эмес, саясий жактан дагы көп жардамдарын берип, ошол медицинский жактардан дагы баягы больницаларды куруп, жаштарыбызга билим берип, ошол университеттерди ачып жардам берип келатат да. Бүгүнкү күнү бул боюнча бүткүл дүйнө коомчулугу бардыгы кол сунуп жардам берип атат. Ошонун ичинде биздин мамлекетте өкмөт дагы жардам берип, мына куткарчыларды жиберип жакында эле ошол жардамыбызды берип атабыз. Эми жогорку кеңештеги баягы карап турбастан мен бир сунуш кылат элем. Урматтуу депутаттар, 2 күндүк маянабызды ошол элчиликтин астында шот ачылыптыр. Ошол макул болсоңуздар, ошол 2 күндүк маянакыбызды которуп берсек жакшы болот эле да. Ошону урматтуу төрага менин сунушумду добушка коюп берсеңиз, урматтуу депутаттар, ошону колдоп берсеңиздер жакшы болот эле. Рахмат.
Экинчи сунуш Акылбек Тогузбаевич сунуш кылды. 2 күндүк маянадан Туркия элине которуп берүүгө. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 64, каршы жок, бар 64, катталды 72 сунуш өттү. Рахмат. Эркектер төшөктө слабый болуп жатса, простаты аз болуп жатса, импотенттин белгилери болуп жатса, бат-бат зара кылып атса, анда чакшыр дарысы өтө жакшы жардам берет. Бул чөптөрдөн жасалган, муну ичкенде биринчи же экинчи күнү таасир бергенин сезесиз. Буну аял кишилерде ичсе болот. Бул жана бөйрөк ооруган циститтерге дагы аял кишилерге жакшы жардам берет. Сиздин колу бутуңуз жылыбай жатса, буттарыңыз муздап атса, анда инден келди сунуштайбыз. Инден келди шыбаганда, эртең менен шыбасаңыз кечке чейин жылуу жүрөт, кечинде шыбасаңыз таң атканча бутуңуз, денеңиз жылуу жүрөт. Бул сууктарды чыгарат, хондроз, артрит, артроз жана тамандагы сууктарды чыгарат. Эмил Узакбаев түштүктүн аксакалдарын бириктирип Камчыбек Ташиевди колдоо уюмун түздү. Мурдагы чиновник Эмил Узакбаев түштүктүн 50 аксакалын бириктирип өзү башчы болуп, Камчыбек Ташиевди колдоо уюмун түзүптүр. Келечекте түндүктөн да аттуу баштуулар кошулуп, алар да булардын катарынан орун алышары болжолдонууда. Коомчулукка ачык байкалбаганы менен чоң оюндардын чекеси кылтыя баштаганы эмнени билдирет? Кандайдыр бир жагдайда Камчыбек Ташиевге коркунучтар жаралдыбы же кезексиз президенттик шайлоого карата алдын ала даярдыктарбы? Бул жагын Эмил Узакбаевден сурап, максаттарын тактоого кызыксак. Сыр катары азырынча айтпай турууга белсенгендей, тыягы алдыдагы саясий кармаштарга карата күч топтоо, таасир арттыруу кадамы катары божомолдой туралы. Кыргыз коомчулугу күтүүсүз көрүнүштөргө бай келет эмеспи, деп жазган Аргумент Кейджи сайты. Өкмөт башчы Акылбек Жапаровдун сынынан кийин Каракол мал базары толук оңдолуп түзөөдөн өттү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 2022 жылдын 28 мартында президенттик аппараттын жыйынында Кыргызстандагы мал базарлардын абалын кескин сынга алган. Өкмөттүн басма сөз кызматы мындан улам жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө мындай соода жайлардын шартын жакшыртып, чукул арада оңдоп түзөөдөн өткөрүүнү тапшырганын билдирген. Бүгүнкү күндө Каракол мал базары ар жуманын дем алыш күндөрү иштеп, элдин турмушун жакшыртууга, мал жандык сатып, оокат кылууга көмөк кылууда. Мындай шартта Каракол мал базарынын администрациясы мал базардын шартын оңдоп түзөөгө болгон күч аракетин жумшоодо. Бул тууралуу Каракол мал базарынын жетекчиси Жеңишбек Төлөжанов билдирди. Былтыр 2022 жылы май айында өкмөт башчыбыз Акылбек Сөмбеков келип мал базарларды көрүп, анын ичинен биздин базарда көргөн. Ал боюнча Акылбек Сөмбеков тапшырмаларды берген, жанагы элдер басып жерлерди тротуар кылып, сементтеп, дагы кошумча навестерди куруу боюнча. Биз ошол кошумча навестерди курдук. Акылбек Сөмбековдун тапшырмасын аткардык. Андагы элде дагы кандай суроо талаптар болсо ошолорду аткарууга аракет кылып атабыз. Андан сырткары мына жергиликтүү бийликтен губернатор, мэриядан да текшерүүлөр жүрүп атат. Аларды да элге шарт түзүп иштеп келатабыз эми. Негизи өкмөттүн өзүнүн 377 токтому бар, 15-жылы чыккан. Ошол токтомдо бул мал базарлардын аянты твердый покрытияда эле турат. Эми анан элге шарт түзүү максатында бизге айрым жерлерди элдер басып, көрчү жерлерди сементтедик, бетондодук. 2007 жылда алган ушу мал базарды сатып алып, ошол жылдан бери иштетип, анан өкмөттүн токтомуна жергиликтүү бийликтин тапшырмаларына ылайык баардык шарттын баарын жасап келатабыз. Азыр Кудайга шүгүр баардыгы шарттар бар, бирок эми кээде ар кандай сөздөр болуп кетип атат, жанакындай чачында чыла болуп атат, тигиндей мындай деген сөздөр. Аларды биз эми жаратылышка эчтеке кыла албайт экенбиз. Болушунча навестерди көбөйттүк. Жаан-чачында биз ошол эле убакта тазалап, элди шарт түзүүнү уюштуруп атабыз. Анан эл ичинде дагы азыр бул биздин мал базар жөнүндө ушундай бул муниципалдык жер, биз жерге мектеп түшөт деген кээ бир туура эмес маалыматтарды кээ бир айрым адамдар жүргүзүп атышат. Бул жер биздин мал базар менчик жерибиз, кызыл китептерибиз бар. Мына былтыр бир эмес 4-5 жолу проверкадан өттүк. Теңшерип келишти ветеринария тарабынан.
жергиликтүү бийлик тарабынан баардыгына көрсөттүк, бүт бар документтерибиз мыйзамга ылайыктуу иштеп келатабыз. Ошо мисалы үчүн 2007 жылдан бери биз салыктарды, соцфонд жана башка өкмөткө төлөөчү төлөмдөрдүн баарын убагында төлөп, колубуздан келген шарттарды жасап келатабыз. Ысык Көл облусундагы эң ири мал базардын бири болгон Каракол шаарындагы мал базар туристтерди кызыктыруучу жай катары эсептелинет. Бул жерде малчылар иштешет, малды сатышат, бодо мал, койлор жана башка малды дүңүнөн сатуу, касапчы жана эт сатуучулар иштешет. Бул базар боюнча биз эс тарткан эле ушул базарга келип атабыз. Эми элдин баары эле ушул базарга көнүп, ушул жерге малын алып келип сатып, ушул жерден оокат кылып атышпайбы? Менимче ушул эле жер жакшы болот. Колунан келишинче условия түзүп атат. Уйбайлаган, жылкыбайлаган жерлерин бүт жасап атышат. Бишира шагыл таштарын төктү, мурункудай чылам эмес. Мага мисалы ушул базар жагат. Центр бизге келгенге да жакын. Шарптын баары бар. Биз мына бул жерде 30 жылдан бери иштейбиз. Навес десе навесин жасады, бүт бар. Суу десе суусу бар, бүт. Намазга бар, баары. Жеке менчик. Биякта эч кандай детсад, мектеп курулбайт. Только мал базары иштейт. И таза, бүт бар условиясы. Башка жакка көчүргөндө кандай? Мисалы менин оюм боюнча туура маселе го. Мисалы шаардын четине дейт да. Шаардын четине болгондо деген бул мал базардын жанында Уна базары бар. Өйдөрөк Камагаш базары. Андан ары жана Славянский майда чүйдө саткан, майда тетиктерди саткан базар бар да. Анан элдерге бизге ушул жер оңайлуу. Уна базарына барабыз, авто тетик издейт. Малды жерден алат. Кээ бирөө мал сатат, дагы бир башка нерсе алат. Ушундай соода сатыкка ыңгайлуу жер. Мындайча айтканда компактный. Мал базар өзүнүн экзотикасы менен чет элдик конокторду өзүнө тартып турат. Баардык карталарда Каракол шаарынын көрүнөктүү жери катары белгиленген. Жайкысын туристтик фирмалар бул жерге атайын саякаттарды уюштурушат. Каракол мал базары 1869 жылы Пржевальск азыркы Каракол шаарынын түптөлүшү менен пайда болгон. Алгач азыркы Актилек кийим-кече базарынын аймагында жайгашчу. Андан кийин мал базар бат эле чоңоюп, азыркы мал базардын ордуна көчүрүлгөн. Базарга мал Ысык Көл облусунун баардык райондорунан алынып келинет. Базар жекшемби күндөрү түн ортосунан түшкө чейин иштейт. Облустагы эт комбинаты иштебей, азыр базарга негизинен коңшу өлкөнүн ишкерлери келип, жылкы, бодо мал сатып алып, Казакстан менен Орусияга келишимдин негизинде жөнөтүшөт. Атайын борт менен Туркиядан 17 кыргызстандык эвакуацияланды. Туркиянын Газиантеп шаарынан мекенине кайтып келүү каалоосун билдирген 17 кыргызстандык Казакстандын атайын учагы менен эвакуацияланды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлиги билдирди. Бул маселенин үстүндө Кыргызстандын Анкарадагы элчилиги, Стамбул жана Анталиядагы башкы консулдуктар менен биргеликте иш алып барды. Туркиядан атайын рейс Астанага учуп келген. Казакстанда Кыргыз Республикасынын элчилиги эвакуацияланган жарандардын андан ары мекенине жетүүсүнө көмөк көрсөтөт деп билдирди министрлик. Мындан тышкары Газиантеп жана Кахраман-Мараштан Анталия, Алания жана Анкарага 20дан ашык кыргызстандыктар эвакуацияланган. Ошондой эле Хатайдан 10 кыргызстандык коопсуз аймактарга жеткирилди. Бишкек-Баткен-Бишкек аба каттамы жанданды. Бишкек-Баткен-Бишкек аба каттамы жанданды. Бул тууралуу Жарандык авиация мамлекеттик агенттигинен билдиришти. Маалыматка ылайык азырынча каттамдар жумасына бир гана жолу аткарылып турат. Эске салсак, Баткен аэропорту былтыр 1 августта аэродромдогу оңдоп түзөө иштерине байланыштуу убактылуу жабылган.